Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, арбаңыздар. Силер менен кайрадан Кыргыз диаспора кеңеши миграция жаңылыктары. Сөз баштарынын астында биздин YouTube каналынын астына кирип туруп, Telegram каналынын ссылкасын басып ошол жака катталып коюңуздар. Себеп деген YouTube канал жабылса, биринчи видеонун баарын Telegramга жүктөйбүз, анан кийин башка соцсеттерге жүктөп турабыз мекендештер. Урматтуу мекендештер, жакында эле Кыргыз Республикасынын Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Россия Федерациясына расмий жолугушууга барды. Расмий жолугушууда болсо Россиянын премьер-министри Михаил Мишустин менен жолугушуп, ошо миграция жаатында дагы бир сыйра талкуу болду. Ал жерде болсо Кыргызстандын жарандары Евразия экономикалык бирикменин өкүлү жанагы өзгөрүп аткан негизги өзгөрүүлөр миграция жаатында аларга тийишүүгө мүмкүн эмес деген позицияны айтып туруп бир сыйра талкуу болду. Ошо видеону көрүп коюңуздар, андан ары сөздү уланталы. С 18 по 22 октября глава Кабмина Акылбек Джапаров по приглашению Михаила Мишустина совершил свой первый официальный визит в Россию. Данная встреча членов правительств двух стран была необходимой, рассказал первый заместитель министра иностранных дел. По его словам, Акылбек Джапаров и Михаил Мишустин, а также сами министры за этот год встречались не один раз, но данная расширенная встреча охватила все сектора партнерства. Формат официального визита позволил нам включить в состав делегации большинство министров, 3 вице-премьеров. Со стороны Российской Федерации был такой же состав делегации. Сесть и обсудить все имеющиеся проблемы. Проблем много в каждой среде. У нас в сельском хозяйстве, в транспорте, в энергетике, в медицине, в образовании накопилось очень много вопросов, которые необходимо было решать на высшем уровне. Наши министры постоянно работают, специалисты работают, мы обмениваемся визитом, но есть такие вопросы, которые необходимо решать на политическом уровне. Вот этот визит был посвящен решению этих политических вопросов. Не остался без внимания и вопросы наших соотечественников, которые трудятся в Российской Федерации. По словам замминистра иностранных дел, дети наших мигрантов имеют полное право обучаться в образовательных учреждениях России. Никаких запрещающих постановлений или законов со стороны России не было. Наши дети в Российской Федерации защищены двусторонними законами. Как двусторонними законами, так и законами в рамках Евразес. Полный доступ имеют дети родителей, которые трудятся сейчас в настоящей Российской Федерации, учиться в российских школах. Это законно утверждено нашими двусторонними отношениями и евразесскими документами. Здесь не должно быть никаких сомнений и никаких толкований. О подсутствии каких-либо ограничений для кыргызстанских мигрантов в России говорят и эксперты. Права наших граждан, законно трудящихся и находящихся в Российской Федерации, регулируются благодаря нормам ЕАЭС. Все мы знаем, что там есть большое количество мигрантов из нашей страны, которые в рамках ЕАЭС имеют все те же права, что и граждане Российской Федерации, то есть им не нужен патент, лицензия на право трудовой деятельности. И сейчас, которые принимаются жесткие миграционные вопросы в отношении мигрантов, они, как заявила директор департамента Алтына Умурбекова, представитель кыргызской стороны в структуре ЕАЭС, они не будут касаться наших мигрантов. То есть для наших мигрантов достаточно не нарушать законодательство, и никакие санкции применяться к нашим мигрантам не будут. Сейчас перед Кабинетом министров двух стран стоит задача по доведению товарооборота между Кыргызстаном и Россией до $5 миллиардов в год. В рамках официального визита члены правительства двух стран обсудили стратегии по достижению данного показателя. Но назрел момент, когда нужно было собраться и обсудить все накопившиеся проблемы, в то же время обсудить, как решить поручение двух президентов, Садыр Нуркожоевича и Владимира Владимировича, по доведению объема двустороннего оборота до 5 миллиардов. В связи с этим состоялся официальный визит. Ну, вы знаете, скорее всего, это реально, если мы сохраним темпы роста развития нашей экономики. За последние 3 года темпы нашего роста превышают 8%. В частности, ранее Всемирный банк давал показатели ниже, но в этом году он увеличил рост нашей экономики. Поэтому, если учитывать, что темпы роста не будут спадать до 2030 года, то Кыргызстан вполне может достичь этой отметки в $5 миллиардов оборота с Российской Федерацией.
Одним из важнейших итогов встречи стало подписание 5 двусторонних документов, направленных на дальнейшее углубление взаимодействия между Кыргызстаном и Россией. Соглашение о сотрудничестве в области здравоохранения, медицинского образования и науки. Протокол о внесении изменений в соглашение о международном автомобильном сообщении от 16 апреля 2002 года. Соглашение об информационном взаимодействии между Социальным фондом Кыргызстана и Пенсионным фондом России в сфере пенсионного обеспечения. Меморандум между Министерством финансов, Национальным банком Кыргызстана и Министерством финансов, Центральным банком России о сотрудничестве в области повышения финансовой грамотности населения. Меморандум о взаимопонимании между Министерством транспорта и коммуникации Кыргызской Республики и Министерством транспорта Российской Федерации о развитии сотрудничества в подготовке и переподготовке кадров в транспортной сфере. Символично, что параллельно с официальным визитом в российской столице прошли Дни культуры Кыргызстана, ведь в своем обращении как Джапаров, так и Путин отметили, что Кыргызстан и Россия являются не только партнерами, но и братскими республиками. Урматтуу мекендешим, эми кайрымдуу болуу оңой эле. Биздин активист мырзалар, уюлдук операторлор менен биргеликте кайрымдуу мекендеш долбоорун ойлоп чыгарды. Баарыбыз телефон менен сүйлөшөбүз, бекер эле акча коротобуз. Ушул мырзалар сунуштап жаткан уюлдук оператордон 555 рубльдан турган безлимиттик тарифин колдонсок, ошонун 20% муктаж болгон, ооруп жаткан, операцияга муктаж болгон мекендештерге кетет. Сурап берүү телефондору +7900 155 15 15, +7900 144 14 14. Кайрымдуулукту бирге кылып туруп, кайрымдуу мекендеш долбоорун колдоп коелу мекендештер. Негизи бул видеодо үстүртүүдөн айтылыптыр, бирок ошо айрым бизге ошол чогулушка жыйынга катышкандардан маалымат алдык. Негизи эле миграция жаатында кырдаал абдан кабыргасынан коюлуп, Кыргызстандын жарандарына көп тийишпөөнү, Кыргызстандын Россия менен карым катнашын сыйлоого чакырды деп турат. Анан кийин 2025 жылы 5 февралдан баштап атайын бир тизме түзүлүп атат. Бул кызыл тизме. Негизи кара тизме бар. Кара тизмеде болсо ошо чет элдик жаран кирүүгө тыюу салынган тизмени кара тизме деп коет. Кызыл тизме болсо ошол Россия Федерациясында эгерде кандайдыр бир административдик правонарушение кылса, эгерде бир жерден ичимдиктерди ичип туруп мас болуп бир нерсени сыңдырса, же болбосо бир башка мүлдүрсө, бирөөнү уруп койсо, ошол кызыл тизме түзүп атат. Андан кийинки этап болсо, дагы бир жолу ушундай административдик правонарушение кылса, аларды депортация кылганга толук укугу бар деп, ошондой азыр тизме түзүп атат. Ошон үчүн Орусиянын мыйзамын сыйлап, кыргыздарды жаманатты кылбай, иштегени барганбыз, жашынакай иштеп, кайра мекенге кайталы. Кыргыз тарап 2022 жылы Россиядан амнистия суранды эле. Амнистиянын негизинде 47 000 жаранды амнистия дуушар кылып, кара тизмеден чыгарды эле. Азыркы учурда Кыргыз тарап амнистия сурабайбыз деп атат. Себеп деген Кыргызстанда жумуш орундары барып атат, мекенге келгиле, Кыргызстанга иштегиле деп айтып атат. Баарыбыз даттана беребиз, чет эл жерде жүрөбүз, Кыргызстанда жумуш жок деп, бирок ошол эле учурда бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасы чет элден келген жарандарга 25 000 квота бөлүп берген экен. Бул болсо Пакистандан келгендер, Индиядан келгендер, Бангладештен келгендер, алар көбүнчө стройкада иштеп атат. Алар көбүнчө тигүү тармагында иштеп атат. Ошонун ордуна келип иштегиле, жумуш орун таап беребиз деп Кыргыз тарап айтып жатат. Ошон үчүн мекендештер эртели кеч Кыргызстанга келели, Россияда иштегенди ниеттенсек, анда Россиянын мыйзамы менен жашап, ошол жерде мыйзамды бузбаганга аракет кылалы. Урматтуу мекендештер, анан кийин документтерди тууралаңыздар. Эгерде силердин документтериңиз туура эмес болсо, чек-арага чыгып келиңиздер. Чек-арага чыкканда акчаңыз жок болсо, мажбур болсоңуздар же көп балалуу болсоңуздар, биз менен иштешип жаткан Жаамат бар, Волгоградский проспектте 4-выходта. Телефон номерлери болсо +7925 465 68 40, экинчи номери +7929 633 74 65. Абубакыр жана Замирдеги мырзалар, акчаңыз жок, муктаж болсоңуздар, кайрылып бериңиздер, жардам беришет. Көрүшкөнчө мекендештер.